Çet eldiklerde kattoogalu jana Kırgızstanın jarandığın berüü üçün mamlekettik alımdardan stavkası 10 esege köbөйтүү сунушталды. Азыр токтом долбоору коомдук талкууга коюлду. Долбоордун максаты республикалык бюджеттин киреше булагын көбөйтүш керек, экономикалык өсүшкө көмөк көрсөтүү зарыл. Эгер демилге ишке ашса, бир жылда мамлекетке кошумча дагы 700 миллион сом түшөр белгиленген. Чет элдик жарандарга мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөр үчүн сунушталган тарифтер төмөндөгүдөй. Туруктуу жашап турууга уруксат берүү 10 000 сом, учурда 2,5 000 сом. Туруктуу жашап турган мөөнөтү узартса, ошондо эле мурда берилген документти жоготуп же жараксыз болуп калса, калыбына келтирүү үчүн 1000 сом. Учурда болгону 200 сом эле алынат. Чет элдиктерди каттоого турушу жана каттоонун мөөнөтүн узартуу 1000 сом, учурда бул 150 сом. Кыргызстандын жарандыгын алууга арыз берүү, анын жарандыгын калыбына келтирүү же атуулдуктан чыгуу үчүн арыз бериш үчүн 1000 сом алынат. Учурда болгону 150 сом. Мындан тышкары жарандыкты каалоолуу, бул этникалык кыргыздарды кошпогондо, жыяндан чыгаруу бул 10 000 сом, учурда бул болгону 2 000 эле сом. Чек аралаш аймакка кирүүгө уруксат берүү жарандарына 100 сом, учурда 50, ал эми чет элдиктерге 1,5 000 сом, учурда бул 250 эле сом. Былтыркы жылы жогорудагыдай кызмат көрсөтүүлөр үчүн бюджетке 73,4 миллион сом түшкөн. Тарифтер көтөрүлгөндөн кийин сумма 10 эседе жогорулайт, 786,7 миллион сом чогулат.